Ассалому алейкум, туугандар, чет өлкөдө эмгектенип жүргөн мекендештер, особенно бул Россиядагы мекендештер. Азыр бир ситуацияга калып жатсаңыздар керек. Через Золотой Корона Сбербанктан акча которсоңуз, кетпей жатат, ошибка болуп. Анан көбүнчө азыр видеороликтерде чыгып жатат: башка программаларды колдонуңуздар, Paysend, ошол сымал. Аны мен сунуштайт элем, колдонбой эле коюңуздар, себеби ал менен которгондо сиздин акчаңыз прямо картага түшөт, ал сом болот, башкаларга рубль керек болуп калышы мүмкүн. Ал башка программа менен которгондо курс ойнойт. Ошон үчүн Золотой менен как положено иштесе болот. Болгону бул жерде Сбербанктын карталары иштебей жатат, ошол эле. Сиз Россияда жүрсөңүз, эгер сизде Тинькофф карта же тааныштарыңызда Тинькофф карта, ВТБ банк, ошолор менен которсоңуз, как положено иштеп жатат. Ошого мен сиздерге сунуштайт элем, эч кандай бир паника кылбай, коркпой эле, как положено мурдагындай иштеп, эгер Тинькофф карта жок болсо, аны заказ кылсаңыз, эртеси күнү эле сизге уже доставка менен үйүңүзгө алып келип берет. ВТБ банктын картасын алсаңыз, барып эле моментальный карта заказ кылсаңыз, бекер эле чыгарып берет. Банктарга барсаңыз, ошондой жөп жөнөкөй. Ошого өзүнчө алар обслуживание бекер, айтып коеюн, обслуживание бир жыл, годовой обслуживание бекер ачып беришет. Ошо Тинькофф, ВТБ, ошону картаны алып колдонуп, акча которсоңуздар болот. Бул видеону башка досторуңузга, туугандарыңыздарга бөлүшүп коюңуздар, ушул информацияны жеткирип коюңуздар, аларга да пайдасы тийсин. Эгер видео жаккан болсо, лайк басып коебуз, туугандар, менин каналыма подписканы басып коюңуз. Ассаламу алейкум.